Жоомарт Кадыралиев. Ак жаан. Табияттын кубулушу. Ак жаан жаап жатканда булуттардан ак же агыш түстөгү тамчылар коюлат. Кийим кечеде да ушундай тактар калат. Жоомарт Кадыралиев өзүнүн чыгармасында ошол кызыктуу кубулушту чагылдырууну чечкен. Чыңгыз Айтматовдун ушундай аталыштагы чыгармасына шилтеме жасап жатканы айкын көрүнүп турат. Чыгармадагы сюжеттин өзөгүндө жашоодон алынган турмуштук көрүнүш, нөшөрлөгөн жаанга көз салган тракторчулардын айдоо четинде эс алуусу сүрөттөлөт. Алдыңкы планда адамдар, андан ары деңи бузулган талаа, күн нуруна кубулган булуттар, андан ары көкмелжеген тоолор чалкып жатат. Ак жаандан жер бууланып, туманга аралашканда желге желбиреген пардасымал алыстык бирде көрүнүп, бирде көрүнбөй жаткан мезгилди элестетет. Шамалдын коштоосунда калкыган булуттан салаалап жааган жамгыр утур бери көздөй жылып, тосмо дубал сыяктанса, абаны жиреп, ылдый шашкан тамчылар жерге урунуп чачырап, бууланып, кайра асманга көтөрүлөт. Бул көз ирмем жер менен асмандын ортосунда так чек жоктой сезим калтырат. Айдоо четинде дасторкон жайып, бери келе жаткан ак жаанга байкоо салып отургандардан жаандан коркчу түрү жок. Алар сабырдуу, табияттын кооздугуна суктануу менен айдоонун аркы четиндеги тракторчулардын аракетин байкап отурушат. Нөшөр жана сабырдуулук. Контрасттык, кызыктуу көрүнүш. Булуттарды шамал айдап кетээрин, иш изгүлтүккө учурабасын чыгарманын персонаждары түшүнүп тургандай. Сүрөтчү боектордун муздак жана жылуу түстөрүнүн ортосундагы теңдемди укмуштуудай гармонияда таап алган. Ошонун эсебинен полотно көрүүчү тарабынан бир бүтүн болуп кабылданып, тереңдикти күчөтүп турат.